Мына, туугандар, Аскар Салымбеков мындан Дордойду жаңы баштаганда бир топ адамдар каршы чыгып, бул саз эмне болмок эле деген көйгөйлөр болуптур. Азыр Аскар Салымбеков бир эле Кыргызстан эмес, Орто Азия, дүйнө жүзүнө белгилүү базарды куруп койду. Мына бул жерде торговый комплекс Силквейде, мына биринчи линиясында, мына экинчи эле, мына экинчи эшикте сатууга коммерческий помещение чыкты, туугандар, 20 квадрат метр. Бул жерге любой бизнести келтирсеңиздер болот. Азыркы учурда ичи дагы толук кандуу иштей баштады алгандардын баардыгы. Бул жердин эң жакшы жери, туугандар, техпаспорт өзүңөрдө, налог төлөбөйсүңөр эч кандай. Мына жанындагы эле 14-ү өтүп кетиптир өткөндө. Бул жанындагы 13-тү сатууга койду, баасы 35 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Келип дароо ишти баштайм десеңиздер, туугандар, бул жерден келип ишти баштасаңыздар болот. Мына, туугандар, парковочный местонун кенендигин караңыздар. Сатылып аткан помещенияга баруу үчүн Алматинка объездной, бул жагы старый, жаңы вокзал түшкөн. Мына бул жакта Силквейде мына экинчи эле контейнер болуп калат. Биягы объездной жол, объезднойду көрдүңүздөр. Бул жакта Ош, Жалал Абад, кудай буюрса, жол ачылып атат, элдер тынбай, өтө жакшы геолокацияда, бизнестер дагы өтө жакшы жүрөт. Туугандар, караңыздарчы, жаркыраган бул жакта эмне деген население. Бул жакта келип уже бизнестерин баштады, туугандар, иштери жүрүп атат. Мына ушундай бутиктер. А бул жактан болсо мына ходунда, биринчи ходдун, негизги ходдун эле экинчи эшиги болуп калат сатылып аткан. Келип ишиңизди баштай берсеңиздер болот дароо. Бул Силквей, туугандар, мына мен деген Кыргызстанда азыр өтө бир жакшы геолокацияда турган мына торговый центр. Бул жагын кенендигине баа бериңиздер. Туугандар, негизги эле ходдон эң баалана турчу жери, билесиңер, население, эл көп өтө турчу жер, ошол жерден эле мына экинчи эшик. Бул жака эгерде сиздин максаттарыңызда бир коммерческий помещение алып бизнес кылам десеңиздер, готовый келип ишти баштай берсеңиздер болот. Жанында эле, билесиздер, старый вокзал, объездной. Бул жактан Ысык Көлдү көздөй, Нарынды көздөй, кудай буюрса, Ош, Жалал Абадтын дагы жолу ачылып атат. Ушул жолдон именно өтөт. Эгерде силердин товарыңыздар, сата турган нерсеңиздер элге пайдалуу боло турган болсо, мына бул жерден алсаңыздар болот, туугандар. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар, 8 715 815 номерлерине байланыша бериңиздер түздөн түз өз ээлерине, туугандар. Объездной Алматинка, бул базар жактан коммерческий помещение издеп жүргөн досуңуздар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассаламу алейкум, биз кызматтабыз.